Шол салмақ чембердіктегі қармаштар жана Өмірбек Артықбаев көк бұрыштан шыққан болса, Бахрам Ширикбаев қызыл бұрыштан шыққан спортшы. Екі спортшының теңі шол Өмірбаянда тоқтала тұрған болсақ, Өмірбек Артықбаев 21 жашта жана ал ошол бойун узундугу 180 сантиметр Кыргызстандын эрежеси РУШ боюнча чемпион аткан ба чейин профессионалдык рингде бир беттешөт көрүп жеңишке жете алган Өмүрбек Артыкбаев 61 килограммга чейинки салмакта аракеттерин көрүүдө. Ал эми анын каршылашы тууралуу айта турган болсок, Бахрам Ширикбаев мына кызыл бурчтан атаандашын рингтен торуна такып алган болчу. Андан кийин ал өзүнүн ыңгайлуу позициясын Өмүрбек Артыкбаев калтырып койду. Айтор Бахрам Ширикбаев 20 жашта, боюн узундугу 173 сантиметр жана атаандашынын ушул үстүндө ыңгайлуу абалда кала алган жок. Кантсе дагы тейк даунга кетирүүгө толугу менен умтулду. Ал ушул буга чейинки WEF Amateurs турнирлеринден бир нечесинде жеңишке жете алган Адилет Кокуловдун тарбиялануучусу Жолборс мына ушул спорттук клубунда машыгат жана Өмүрбек Артыкбаев азыр кандай гана мына ушул кубатты муунту алды жана анын муунту алуусунан бул жерде Бахрам Ширикбаев кутулуп кете алат болду экен. Демек чемпионат алды жана Бахрам Ширикбаев мындан кийинки аракеттерин көрүүдө дагы өзүнүн ийгиликти көрсөтүшү керек. Ал эми Өмүрбек Артыкбаев чындыгында эле эми буга чейин атаандашына караганда бир беттеш көбүрөөк өткөргөн профессионалдык рингде жана эми ал беттешине жеңишке жеткен Өмүрбек Артыкбаев бул ирет дагы жеңишке жетүүнү көздөйт. Ал эми Жолборс мына ошол спорт клубунун өкүлү болгон Бахрам Ширикбаев бул эми оңой болтоң менен жеңилүүнү көздөйт. Айтор Жолборс мына ошол Жолборс тим спорт клубунан чыккан спортчулары бир гана жеңиш үчүн жана алдын көздөй гана ашыгып талпынгандарын жакшы билебиз. Өмүрбек Артыкбаевдин буттарын байлап алгандан кийинки мына ошол кызыл бурчтан чыккан спортчунун аракеттерин кайбыз жана Азамат Бали азыр Өмүрбек Артыкбаев түп каршылашын кол менен муунтуга умтулат. Ал эми капталдан кубаттуу соккуларды дагы кошумча жолдого умтулуулары бар. Ой-ой-ой, Өмүрбек Артыкбаев муунту ыкмасы менен жеңишке жетет жана бүгүнкү мына ушул беттештин жүрүшүндө муунту ыкмасы менен жеңишке жеткен мушкерлер абдан эле мына ушул көп. Үчүнчү балбан мынтип эми үчүнчү мына ушул мушкер муунту ыкмасы менен жеңишке жетет. А биз болсо кийинки кармашты күтөбүз.